Бул тыюу цехи жаңы гана ишке киришти. Мындагы эркектердин бир тобу соттолгонго чейин кол машиналарда иштеп жүрүшкөн. Алардын бири Чүйдүн Карабалта шаарынын тургуну 24 жаштагы Самат. Ал такай эле буйрутмалар болуп цех тынымсыз иштеп турса дейт. Мисалы үчүн жаш экен, ушул жерде условия жакшы түзүлүп берип атат да. Эмне эмне тигип атасыздар эми мисалы үчүн сиз өзүңүз? Эми өзүбүзгө кийинге кийимге чейин тигтик чыктым буга чейин. Азыр эми билбейм жаңындагы коля менен ошо кийим тигип, муну простынар тигип ушундайлар менен иштешсе, ушундай иштешебиз дегендей кылып атат да. Анан эми биткен кандай болот экен дагы. Бул жага күндүгө келесиңерби же кандай график кандай болот бул жерге? Же эркин эле свободный эле кандай? График работы билбейм мен, кандай түзүлө элек да. Пока бүгүн жаңы ачылыш болот. Заказ алабыз деп атат. Эгер коля менен заказ алып иштей турган болсок анда бизге да КПД 1% бөлүнөт деп айтышты да. Значит, сыртта кылып аткан ишиңизди бул жерде деле колдонуучулук улантат деп санар да. Самат бейбаштык беренеси менен күнөөлүү деп табылып 2016 жылы 3 жылга эркинен ажыратылган. Азыр ал Жалал Абад шаарындагы номер 10 абак жайында жазасын өтөп жатат. Ага эркиндикке чыгуусуна дагы жарым жыл бар. Тигүү цехине тартылган дагы бир соттолуучу тигүүчүлүктү ушул жерден үйрөнүп жатканын айтат. Ошо келгенде ошо эже үйрөтчү да бизди, мында кемзир тиктиртипчи, биз рукав кыларчы, ошондой тикчибиз, анан закрут бычканды үйрөтчү. Анан биз данный момент азыр машинкалар, бүт эле машинкалар бузук да азырчы. Бүт запчасттардын баарын алыш керек. Маякта 10 машинка бар, ошол 10 машинканын бүт устройство, бүт эмелерин алыш керек. Албай жатабы болсо? Билбейм эми, алыш керек эми. Чыккандан кийин кайрашыбай болосузбу? Ооба, кайра эле швейка иштейин деп атам. Учурда бул абак жайында жаза өтөө мөөнөтү жакындашкан 10 адам ушул кесипке тартылган. Абактагыларды эркиндиктеги жашоого даярдаган борбор 2019 жылы Кыргызстанда күчүнө кирүүчү пробация мыйзамын ишке ашыруу максатында КМШ мамлекеттеринин арасында биринчи жолу ачылды. Бул жерге түшкөн адамдардын бир көп пайызы документи жок. Ал эшикке чыккандан кийин, бул отуруп чыккандан кийин ал коомчулукта ага кыйын экен да. Бир жерге орношойюн десе паспортун алып кел дейт. Паспорту жок. Албайт. Экинчи жерде бир жерге барып бир кесипке окуйюн десе паспортуңду бер дейт. Анан эмет албайт. Дагы албайт. Ушундай маселелер да. Анан отуруп чыкты деген дагы баягы коомчулукта дагы бир неме бар да. Терс көрүнүш бар да. Ошол маселелердин баарын ушул жоюу үчүн ушул пробация мыйзам иштейт да. Пробация кызматтары. Жаңыдан ачылган борборду тигүүчүлүк цехи жана сүрөткана иштеп, ага 20 соттолуучу тартылды. Мындан тышкары бир психолог да иштейт. Борборго тартылган кишилерге адистер коомчулук менен аралашууга көмөк көрсөтүшөт. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын Жалал Абад шаарындагы номер 10 мекемесинде. Мындан сырткары көп жылдардан бери 6 багыт боюнча кесип үйрөткөн кесипчилик лицей иштейт. Түрмөнүн ичинде жыгач жана темир иштетүүчү цех жайгашкан. Реабилитациялык пробация борборун уюштурууга Борбор Азияда түрмөлөрдү реформалоо боюнча эл аралык долбоор колдоо көрсөткөн. Алдыдагы жылдары мындай борборлор өлкөдөгү баардык жаза өтөө жайларында ишке берилет. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.